Чындыктын жүзү ачык, чындыктын көзүндө нур бар. Чындыктын оозу жабык, а башы болсо өйдө көтөрүлгөн. Чындык менен көкүрөк алдыга чыгат, чындык гана түз тиктейт. Анда коркунуч дагы, күмөн дагы жок. Чындык күтпөйт, чындыктын сөзү чачылат. Чындыктын сөзү чычалатат, чындыктын үнү терең. Чындыктын мыйзамы билет: эмнени эксең, ошону көрөсүң. Чындыктын руху учуп жүрөт, чындыктын жүрөгү ысык. Чындыктын акылы анык, жамгыр менен бороондон дагы өтөт. Факт болсо жөн гана көлөкө, күнөөнүн артында чындык жатат. Жашоодо согулсаң да, чындык акыры жеңип чыгат. Чындык гана түбөлүк, чындык чындыгында өлбөс. Чындыктын күчү ченелгис, чындык ар дайым бийик турат. Мына, достор, бүгүнкү видеодо кыскача интервьюну которуп бергенге аракет кылдык. Кемчиликтер болсо, кечирим сурайбыз. Эгерде биздин каналыбызда биринчи жолу болуп жатсаңыз, анда подписаться кнопкасын басып коюңуз. Эң кызыктуу видеолор алдында. Лайк басканды жана комментарий жазганды унутпаңыз. Кийинки видеодон көрүшкөнгө чейин сак саламатта болуңуздар. And I'm better now than I was when you saw that 22-year-old undeveloped kid running from Sunday to Sunday. I'm experienced now, professional. Jaw's been broke, been lost, knocked down a couple times. Bad. Been chopping trees. I done something new for this fight. I done wrestled with an alligator. That's right. I have wrestled with an alligator. I done tussled with a whale. I done handcuffed lightning, throw thunder in jail. That's bad. Only last week, I murdered a rock, injured a stone, hospitalized a brick. I'm so mean, I make medicine sick. Bad dude. Bad. Ain't no doubt. Fast, fast, fast. Last night, I cut the light off my bedroom, hit the switch, was in the bed before the room was dark. Incredible. Fast. Incredible. And you, George Foreman, all of you chumps are gonna bow when I whoop him. All of you. I know you got him. I know you got him picked. But the man's in trouble. I'm gonna show you how great I am.